Bunu Cengiz Razak vice premier olup durganda kelip durmaydı adamlara kol koydurup ketken de. Tajiktin yeri sen beri kol koyup bermesen biz almaştırabız ayaktan dedi. Bol bolsa tajik ötüp ketesin de korkutup kol koydurup ketkendir bolgon. Kanca ayı bilen kol koydurgen? Men ugushum boyunca 6 ayı 7 ayı dedi de. Mağa kegen men kol koyboyum de kol koyboy koygon. Келет, чоңдорон келет, майли чечебиз, чечебиз деп келет, жок. Ана шонтип, а Жеңиш Разаков келди. Силердин мына жериңер деди, тажиктин жери экен. Муну биздин бир жерде жер бар деди, тажикке алмаштырабыз да, бу силерге калат. Деп кол коюп берди. Бергиле деди, ана кол коюп бердик. Келсе канча бизди адамдар сөгүп, давление кылды барды бизди. Силер кол коюп бергенсиңер. Жеңиш Разаковго силер шүнткөнсүңөр. Кийин Жеңиш Разаков жок болуп кетти. Ошону менен эмне документ жок. Ишеним артышам кыйын болуп калды. Башты эми карасаң бебешерага эмеге кылып. Мына солдаттарды кара, не за что кылат? Тажиктер азыр үстөмдүк кылып атат бизге карап. Биздин жер, биздин эмебиз. Биздин жерди ал биздики деп алып атат да, карасаң.